Итак, боец в красном углу, в красных перчатках, весовой категории 62 килограмма. Представитель 68 килограмм, представитель команды РОВ. Рост 175 сантиметров, ему 20 лет. Кандидат в мастер спорта по боям без правил. Тренер Асанов Джанеш Абдельхаджи Улу Ахжолтой. Его соперник, боец весовой категории 68 килограмм, рост 72 сантиметра, ему 25 лет. Профессиональный рекорд, одна победа, одно поражение, ноль ничьи. Мастер спорта по боям без правил. Команда Golden Team. Тренер Круч Сархарбаев. Худбетдинов Абдулхай. Бойцы в середину. Мына эми кийинкиге дагы эки кыргызстандык мыкты мушкерлердин ортосундагы беттеш. Бул ирет мына ошол кызыл бурчтан Ак жолтой Абдыхаджи уулу чыкса, ал эми көк бурчтан анын каршылашы Абдулхай Кутбетдинов чыгып отурган кезе. Ак жолтой тууралуу айта турган болсок, мына ошол Ак жолтой кызыл мелече мына өзүнүн каршылашынын арасында бир аз мына ошол узунураак мына ошол турган жигит. Бул эми кармаш уруш боюнча өлкөнүн спорт чеберчилигинде талапкер. РОВ клубунда машыгат. Учурда 20 жашта, анын машыктыруучусу Жаныш Асанов. Демек Ак жолтой мындай профессионалдык рингде алгачкы беттешин өткөрүп жатат. Ал эми анын каршылашы мына ушул көк бурчтагы көк мелечен Абдулхай Кутбетдинов тууралуу айта турган болсок, мына ушул ММА боюнча Кыргызстандын чемпиону. Буга чейин профессионалдык рингде эки беттеш өткөрүп, биринде жеңишке жетсе, бирисинде жеңилүү ызасын тарткан жана мына ушул кармаш уруш боюнча спорт чебери Golden Team клубунун өкүлү. Мына ошол Golden Team клубунда тарбияланып жүргөн 25 жаштагы спортчу, башкы машыктыруучусу Кылыч Саркарбаев жана мынтип эми спортчулар аракетин андан ары жердеги аракетинен көрөт. Демек биздин эки мекендешибиз мынтип бири бирине каршы келип бар аракеттерин көрөт жана мынтип көрүтө жана башкы машыктыруучулар дагы бул жерде бар насааттарын кыйкырып айтып жатканын угууга болот. Демек машыктыруучулар дагы албетте баардык мына ушул өзлөрүнүн үйрөткөн аракеттерин көрдү. Демек мынтип кармалуу эки спортчунун эми бул жерде биринчи бөлүктүн башында эле мынтип эми күрөшкө болгон аракеттери жана мынтип Ак жолтой Абдельхаджи уулу бул жерде аракетин көрдү жана эми бул жерде Абдулхай Кутбетдинов өзүнүн каршылашынын үстүнө жатып алып мындай соккулар бар жана бул жерде Ак жолтойдун колун байлап алган Абдулхай мынтип эми анын беттерине бир эки соккун жолотту. Бирок Ак жолтой туруп кетүүгө бар аракетин көрдү жана аны мындай байлап алып уруусунан Ак жолтой чыга алабы же жокпу белгисиз. Бирок албетте мына ушул Абдулхай Кутбетдиновго ыңгайсыз бир абал окшойт. Айтор соккуларын андан ары өөрчүтүп уланта алган жок жана мынтип эми өзүнүн каршылашынын үстүнө чыккан соң мынтип эми оңунан солунан түзүнөн муштарды жолдоп жаткан кези жана бул жерде Абдулхай Кутбетдинов өзүнүн мына ушул жаш мекендеши Ак жолтой Абдельхаджи уулунун үстүнөн жеңишке жетип турган кези. Демек техникалык нокдаун менен жеткен Абдулхай Кутбетдинов өзүнүн мына ушул кубанычын, жеңишин тарыхына жазып кое алды жана профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп анын экисинде жеңишке жетсе, бирисинде жеңилүү ызасын тартты деп кийинки бөлүктөрдө биз сөзсүз мына ушул спортчуну дагы айта